Бул жаш ыктыярчылар өлкөдөгү эпидемиологиялык абал курч маалында медициналык каражаттарды жана кычкылтек концентраторларын донорлордун жардамы менен муктаж болгон күндүзгү стационарларга алып барып, бир топ жарандардын өмүрүн сактап калышкан. Биздин жаштардын демилге борбору 2019 жылы 26 декабрда ачылган. Биз биринчи пандемияда иштедик, экинчи волнада, когда был именно ошол пик болуп калганда, биз кислородный концентраторлар менен иштеп баштадык. Жай мезгилинде коронавирус илдети күчөп турганда көмөк көрсөткөн ишмердүүлүгүн бүгүнкү күндө да 3 топко бөлүп алып улантышууда. Учурда кеңсесинде 23 концентратор, гепарин жана башка дары-дармектер бар. Эгер муктаж болгондор сураса, ыктыярчылар дароо алып барып беришет. Бул пульсоксиметр. Пульсоксиметр бул кандагы кислороддун өлчөмүн аныктайт. Эң биринчиден выездке чыгып атканда бизге вызов түшкөндө биз эң биринчи пульсоксиметрди алабыз. Анткени бул пульсоксиметр жок, биз пациенттин сатурациясын текшере албайбыз. Канчалык кислородный концентраторду кайсыл литрге коюп беришти билбей калабыз. Ошондуктан бизге эң биринчиден пульсоксиметр керек болот. Экинчиден бизге мындай канулялар керек болот. Бул канулья кислородный концентраторго кошулат бир жагы. Экинчи тарабы болсо пациенттин өзүнө кошулат. Пациенттин соответственно мурдуна. Бизде организация мындай вот эмелер менен сиздер менен экипировка костюмдарыбызда болот. Бүт нерсе менен камдаган. Перчатки, очки, респираторы. Бар, бүт бар, бар бизде азыр. Ушул каражаттар, керектүү каражаттарды алабыз да, выездке чыгабыз. Белгилей кетсек, өлкөдөгү саясий кырдаал оор учурунда мародерлукка каршы 3000 ыктыярчы, 5 медик, 4 мобилдик топ иш алып барышкан. Андан сырткары мамлекеттик мекемелерде чакан бизнес жайларды коргоого алышып, шаарды тазалоо иштерине активдүү катышкан. Биздин алдыда проекттер көп негизи. Эң биринчи проекттерден болуп, ошол биз жазында, күзүндө негизи биз тазалыкка жардам берчик. Анткени тазалык эки учурда кыйналат. Ошо калың кар жаганда жана ошо жалбырактар түшкөндө да биз ошого жардам берчик, субботник кылчык. Анан тышкары биздин алдыда жакшы проекттерибиз бар. Өлкөдөгү абал турукташып, элдин саламаттыгы жакшырса, жаштардын демилге долбоору алдыда мамлекеттин өнүгүшү үчүн алгылыктуу иштерди баштоону мерчимдешүүдө. Жанар Эсенова, Улзат Байырбекова, Нурлан Кулиев, СТВ.